БШК мурунку прокуратура кызматкери, Чоң Газат партиясынын лидерлеринин бири Сыймык Жапыкеевди соттолгон деп депутаттыкка талапкерликке каттоодон баш тартты. Бул тууралуу Жапыкеев социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Шайлоонун шайтан оюну, МВД мени 95-жылы кылмыш жоопкерчилигине тартылган, соттолгон деп справка беришиптер. Булар жөн эле бере беришет экен. Эч качан кылмыш жоопкерчилигине тартылып соттолгон эмесмин деп жазган ал. Ошондой эле ал муну азыр юристтер тактап жатышат деп билдирген. БШК'nın чечимине ылайык, Кыргызстан коммунисттеринин партиясы Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышына депутаттарды шайлоого талапкер катары катышпайт. Буга партиянын кайрылуусу негиз болду. Кыргызстан коммунисттеринин партиясын Исхак Масалиев жетектейт. Масалиев Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышына мандатты Өнүгүү Прогресс партиясынын атынан алып, мандатын быйыл 21 майда мөөнөтүнөн мурда тапшырган. Исхак Масалиев алдыдагы шайлоого бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын тизмеси аркылуу баратканын жакында аталган партиянын өкүлү маалымдады. Борбордук шайлоо комиссиясындагы тизмеден дагы 2 партия эсебин өз убагында ачпаган үчүн четтетилгени кабарланууда. Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышына депутаттарды шайлоого катышуу ниетин 44 партия билдирген. Шайлоо 4-чү октябрда өтөт. Чүй облусунун Сокулук районунун акими Асылбек Сатывалдиевке сөгүш жарыяланды. Тийиштүү буйрукка премьер-министр Кубатбек Боронов кол койду. Акимге кызматтык милдеттерин тийиштүү деңгээлде аткарбагандыгы жана республикалык ыкчам штабтын чечимдеринин аткарылышына жетиштүү көзөмөл жүргүзбөгөндүгү үчүн сөгүш жарыяланган. Аталган кемчиликтин натыйжасында Сокулук районунун COVID-19 илдетине чалдыккан бейтаптары менен иш алып барган медициналык кызматкерлердин тийиштүү компенсациялык төлөмдөрүнүн кармалышы келип чыккан. Буга чейин Боронов медиктердин кошумча төлөмдөрүнүн кармалуусу боюнча кабардар болуп, ага жол бергендерге чара көрүүнү тапшырган.